Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Мына биринчи жолкусу Гумат KG универсал деген куйганбыз. 3 литрин 300 литрге 3 литр куйганбыз. Азыр болсо Кыргыз Гумат фосфор калийин куюп атабыз. 300 литрге 4 литр куюп атабыз мынакей. Бүгүн 9-июнь, 22-жыл. Бакай Ата район. Тиги разницаларын берген кандай болду, бербеген кандай болду, аны дагы көргөзөбүз, кудай буюрса. Всё. 9 бүгүн, а? Урматтуу дыйкандар, бүгүн 9-июнь, 9-июнь 2022-жыл, кудай буюрса. Мына бул Кыргыз Гумат универсал бергенбиз биринчисинде. Бир 15 күн мурун бергенбиз. Эми адам бери көрдүңүздөр, э? Мына момундай фасоль. Суу иче элек, бир суу иче элек. Мына жаңы культивация кылдык азыр. Чаптырып койгонбуз, чаптырганбыз, аракет кылып атабыз эми. Так, ушул анан кийин разница дей турган болсоңор, ушулбу бу меники? Мына общая сложность поля. Ушул эле бир эле күнү себилген, бир эле күнү себилген. Иним бул гумат сумат эчтеке берген жок. Силтир милтир мен деле силтир берген жокмун. Мынакей. Бул эчтеке берген жок. Ушул эле результат, общая сложность полясы. Мынакей. Бакай Ата район, Талас области. Биягы меники, мына көрүнүп атат алыстан эле. Эми бу жерде булардыкы эми эмнеден болуп атат? Мисалы, мына экөөбүз бир эле экенбиз, полябыз бир эле. Бетпак дала деп коет биздикин. Ошо мына разницасы мына могул мынакей. Момундай болуп саргайышып атат мына. Караңыздар, көрдүңүздөрбү? Мына момундай болуп атат. Мына бойлорун караңыз. Булар деле чаптырды мына. Разницасы ушул. Мынакей. Разницасы ушул, урматтуу дыйкандар. Эми бу жерде айтып кете турган нерсе, Кыргыз Гуматтын көзгө көрүнүктүү разницалар болуп атыр. Момундай бир эле бул поле эмес, көп полялар ушундай болуп кетти да, мондай. Проблема ушул болуп атат мына. Саргайып көрдүңүздөрбү? Ушул нерсе, Аллага шүгүр, менде жок. Жана көрдүңүздөр. Ошо разницасы ушул. Берген менен бербеген разницасы ушул болуп атат. Ошон үчүн эми өзүңүз.